Урматтуу бир туугандар, биз сиздер менен араб тилин окуп, аябай жакшы таризде окуп бүткөн, жараткан Аллах Тааланын китебин түшүнө баштаган жигит менен маек курабыз. Анда эмсе, досум, атың ким? Атым Салих. Аябай жакшы. Каяктан болосуз? Мен Баткен областына караштуу Лейлек район Катраң айылынан болом. Бул жерге келген максаты динди жайылтып, Алланын ыраазылыгын таап, көптөгөн адамдарды исламга чакырып, ислам динине кызмат кылуу болгон менин максатым. Бул Куранды которууну мен өтө кыйын деп көргөм. Бул жерге келип, Ашыралы Уулу Мавлян устаздын Сажда аттуу китебин окуп, эмгегин окуп, араб тилин жеңил методикада үйрөнө баштадым. Бул эң сонун китеп экен. Буну көптөгөн балдар бар, алар чет мамлекетке барып араб тилин окуп үйрөнүп келебиз дешет. Алар бирок менин оюмча алар жагынышат да. Араб тилин ушул жерде, ушул Сажда аттуу китеби менен окусак кыйла жакшы болот. Араб тилин кеңири түшүнөбүз деп ойлойм. Бул Сажда китеби. Ошо жаңы үйрөнө баштагандар болсо, Асхарияны окууну сунуштайм. Араб тилин окуп өздөштүрүп калгандарга бул Сажда китебин сунуштайм. Аябай жакшы. Ушул араб тилин үйрөнгөнгө чейин сенде араб тили кандай деген ой келет эле? Араб тили жеңил же араб тили оңой деген ой келет беле? Ал эми үйрөнгөндөн кийин кандай ойлор келип калды? Араб тилин үйрөнгөнгө чейин мен араб тилин кыйын деп саначумун. Анан араб тилин жаңы окуп баштаганымда бул китеп араб тилин үйрөнбөй эле койсомбу, башка бир бизнес кылсамбы деген ойлор келген болчу. Анан бул Ашыралы Уулу Мавлян устаздын Сажда китебин окуп, араб тили жеңил экенин билдим да. Анан бул китеп менен, бул метод менен башка тилдерди дагы жеңил үйрөнүп кетсек болот экен. Ушул жердин аябай сонун айттыңыз, аябай жакшы. Урматтуу бир туугандар, эгерде сиздер биздин Аладдин Исламидиновдун орус тилинин практикалык курсу аттуу китебин окуган болсоңуздар дагы, биз дагы методиканы, кандайдыр бир негизди ушул китептин негизинен алганбыз. Ушул китепке кандайдыр бир деңгээлде окшош да, мындай методикасы ушул китепке окшош. Эгерде сиздер орус тилин үйрөнгөн болсоңуздар, ошол китептер менен араб тилин деле үйрөнсөңүздөр, ошол орус тилини практикалык курсу аттуу китепке бул китептер аябай окшош, ошол аябай жеңил. Жакшы, досум, анда азыр ушул араб тилин кайсыл деңгээлде түшүнүп калдың? Куранды түшүндүңбү же башка арабча китептерди окуп түшүнүп калдыңбы? Мен башка арабча китептерди окуп түшүнүп калдым. Мындай күнүмдүк жашоодо колдонулган сөздөрдү окуп түшүнөм. Анан Курандан 100% түшүнбесем дагы кандайдыр бир деңгээлде 60-70% түшүнөм. Ошол эмне кандай бир окуяны же бир нерсени чагылдырып атканын ошону башка бирөөгө айтып бере албасаңыз дагы өзүңүз түшүнөсүз да. Аябай жакшы. Ушундай деңгээлге канча убакыттын ичинде жеттиңиз? Ушундай деңгээлге 7-8 ай ичинде. 7-8 ай. Жакшы. Эми ушул сөзүңүзгө далил болсун, биздин көрүүчүлөрүбүз дагы бизге ишениши үчүн, ушул эгер макул болсоңуз, сиз Бакара сүрөсүн окуп чыкты деп уктум, сизди толук окуп чыгыптыр деп уктум. Анан арабчасын окуп, астынан кыргызчасын айтып берди деп уктум. Ошого сиз ушул Бакара сүрөсүнүн мейли ушул башынан бизге 1-2 аят айтып бере аласызбы? Макул, айтып берейин. А'удзу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим.
Эң эле биринчи Кур'ан-ы Каримде Фатиха сүрөсү түшкөн. Фатиханын кийинки сүрө бул Бакара котормо боюнча. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алиф лам мим. Алиф лам мим бул Алла Таала билет маанисин. Бунун маанисин биз чечмелей албайбыз. Заликал китабу ла райба фихи худан лил муттакин. Заликал китабу ла райба фихи худан лил муттакин. Бул китепте эч кандай бир шек жок. Ал таквалар үчүн туура жол. Аябай жакшы. Биз мына көрдүк. Эгерде ар бир адам, баамчыл адам сөзсүз баамдап жетет, анткени ал аябай жакшы сүйлөп атат жана жакшы которуп атат. Араб тилин үйрөнүүчүлөр, мына эгерде сиздер кааласаңыздар, албетте ушул 8 айдын ичинде ашып барса, 1 жылдын ичинде мына жараткан Аллах Тааланын ыйык китебин түшүнүп, Бакара сүрөсүн окуп, Кудай менен болгон мамилеңизди оңдоп аласыз. Эгерде бизге кимдир бирөө Америкадын президенти Джо Байден кат жазган болсо, аны сөзсүз англис тилинде болсо бирөөгө алып барып окутуп, же болсо өзүбүз англис тилин үйрөнүп ошону түшүнүүгө аракет кылабыз. Ал эми эмне үчүн биз жараткан Аллах Таала бизге Кур'ан китебин түшүрүп биз менен сүйлөшүүнү каалап аткан болсо, эмне үчүн биз араб тилин үйрөнбөйбүз? Урматтуу бир туугандар, муну сөзсүз ойлонуңуздар. Сиздерди араб тилин үйрөнүүгө чакырып кетемин.